Саламатсыздарбы? Нарын облустук мамлекеттик телерадио компаниясы өз көрсөтүүлөрүн жаңылыктар топтому менен улантат. Кутман кечиңиздер менен бүгүнкү күндүн өзөктүү окуялары менен алдыдагы 20 мүнөт убакытта таанышасыздар. Ынтымак курултайы жаштар менен жергиликтүү бийликтин башын бириктирип, алдыга зор максаттарды койду. Мекен чегинде өлкөбүздү сактап турган жоокерлердин күнүмдүк турмушунан көз ирмем. Сталинди таң калтырган булбул үндү Муса Баятовго быйыл 117 жыл. Нарын облусунун жаштарынын ынтымак курултайы өткөрүлдү. Жаштар арасындагы ынтымакты бекемдүүнү максат кылган курултайда ассоциация түзүлүп, төрагасы дайындалды. Ага жергиликтүү бийлик менен бирге спорт, маданият тармагындагы ийгиликтүү жаштар өз тажрыйбаларын бөлүштү. Иш десе ишке, аш десе ашка тойбой турган жаштардын облусту өнүктүрүүгө карата алдыга койгон максаттары арбын экени айтылды. Алгачкы ынтымактын кадамы катары Сейил бакка көчөттөр отургузулду. Теманы кийинки сюжет улайт. Жандуу үн менен мамлекеттик гимнди аткарып жаткандар Нарын облусунун демилгелүү чыган жаштары. Бүгүнкү алардын биригүүсү жана ынтымак курултайы мына ушундайча башталды. Курултайга облустун бардык булуң бурчунан 500гө жакын жаштар катышып, 150гө жакын эл аралык уюмдардын өкүлдөрү, Борбор калаадан жана башка облустардан келген коноктор түздү. Келечектеги өнүкүү стратегиясын чогуу иштеп чыгуу боюнча Алгач эле Нарын облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү Аманбай Кайыпов сөз алып, жаштарга облуста аткарылып жаткан иштер боюнча маалыматтарды берди. Уда белгиленген аймактарды өнүктүрүү жылдарындагы Нарын жергесинен чыккан ишкерлердин жардамы менен элет жерин көтөрүү аракеттери көрүлүп жаткандыгын баса белгиледи. Муну менен катар жаштар тармагын колго алып, ар тараптан инвестициялоо жана алардын кылган иштерине колдоо көрсөтүү зарыл деп, буга чейинки демилгелүү жаштардын талыкпас эмгектерине жана ийгиликтерине токтолду. Биз келечекте жаштарды саясатка эмес, биз ушул окуу, билим алууга, эмгек кылууга, жакшы кесип тандап алууга, жанагындай кичи чакан орто ишканаларды ачууга, элге кызмат кылууга тарбиялагыбыз келет. Биз сиздерди өнөктөш катары кабыл алуубуз керек. Сиздер бизге өнөктөш, бийликке өнөктөш болуш керек. Бийликтин камчысын чапкан эмес, өнөктөш болушуна керек да. Бардык тармак боюнча. Мына биз ушуга жетишебиз. Ошондо гана бизде, мен ойлойм, бизде иштер Кудай буйрса орундалат. Андан соң курултайдагы буга чейин белгиленген 4 маселе боюнча иштер алып барылды. Нарын облустук жаштар ассоциациясы түзүлүп, уставы бекитилип, анын төрагасы дайындалды. Белгилеп кетсек, аталган ассоциация эми облустагы бардык жаштар уюмдарынын башын бириктирип, иш алып барууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Төрагалыкка 3 талапкер ат салышып, тагыраак айтканда Кочкор жаштар кеңешинен Сарыкул Казыев, Казан койган жаштар уюмунан Бекназар Шаарбек уулу жана Алган Нарын коомдук бирикмесинин Болот Эстебесов талапкерликтерин коюшкан. Жыйынтыгында 9 добуш менен Алган Нарын коомдук бирикмесин жетектеп келген Болот Эстебесов көп добушка ээ болуп төрагалык кылуу тапшырылды. Ассоциация бирден бир эң негизги пайдасы бул ушул жаштар жаатындагы иштин биргеликте кеңешилип аткарылып калышы болот. Эң негизгиси, себеби азыркы тапта бүгүнкү күндө ар кайсыл уюм, ар кайсыл багытта өзүнүн кызыкчылыгына жараша ишмердүүлүгүн алып барып жатат. Чаржайыт ар кайсыл районда, кээ бир райондо алдыга чыгып кеткен жаштар менен иштөө, кээ бир райондо артта калган. Ошол нерселерди болтурбаш үчүн ассоциация иш алып барып, бардык райондо жайгашкан жаштар уюмдарын деңгээлин, дараметтерин бирдей көтөрүп, ошолорго ар кандай шарттарды түзүп, окутууларды өткөрүп, жана ар кандай жаштарга тиешелүү инвестицияларды тартууга жардам берет. Облус боюнча жаштар менен иш алып барган бир нече уюмдар болгону менен юридикалык статуска ээ болгон 16 жаштар коомдук бирикмелери бар. Буга чейин мына ушул уюмдардын ар бири ар кандай чачыранды иш алып барып келишкен. Эми ассоциациянын ишмердүүлүгү менен облусту өнүктүрүү жана жаштарды көтөрүү максатында бирдиктүү иш алып барыла баштайт. Кудай буйрса, бул ассоциациянын келечеги чоң деп ойлойбуз да. Анткени себеби бул мындайча айтканда күч бирдикте дейт эмеспи? Баарыбыз биргеликте чогуу бир ынтымакта иш алып барсак болгон жаштар, ошондо көптөгөн ийгиликке жетишебиз деп ойлойбуз да. Жарышек, тилек.
Абылгазиевич Кыргыз Республикасынын эркен күрөш боюнча бир нече жолку жеңүүчүсү. Иш чаранын алкагында облус башчысы ишинде ийгилик жаратып, облустун өнүгүшүнө салым кошуп келе жаткан алдыңкы жаштарга өкүлчүлүктүн ардак грамотасын тапшырды. Мындан сырткары облустан чыккан спорт чеберлери дагы атайын сыйлыктарга татышты. Жалпы Нарын шаарынын жаштары, Нарын шаарында иш алып барып аткан бардык жаштар уюмдары, анан тышкары биздин жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен өнөктөштүктө бүгүнкү курултайды өткөрүп атабыз. Негизги максаты бул жаштар арасында, жаштар уюмдарынын арасында ынтымакты бекемдөө, ушу жаштар саясатын жүзөгө ашыруу жаатында биргеликте жапа-тырмак иш алып баруу максатын көздөп турат. Аллах разы болсун. Жаштар келечек силердин колуңарда. Нарын облусунун ынтымак жаштар курултайы Нарын шаарынын жаштары тарабынан уюштурулган. Соңунда Нарын шаарындагы городок чөлкөмүндөгү сейил бак эс алуу жайында бак төгүү иш чарасы менен жыйынтыкталды. Гүлера Туратбекова, Бактияр Сарсаров, Нарын шаары. Ат башчылык окуучу жолдо чачылып жаткан акча жана документ таап алып, милицияга алып барып бергендиги үчүн сыйланды. Мындай билдирүүнү Акипресс маалымат булагы жазып чыгарды. Маалым болгондой, ушул жылдын 8 апрель күнү Ат башы айылындагы Касыке Мамбеталиев атындагы орто мектебинин 8 классынын окуучусу Эржан Уланбек уулу карындаш менен кетип бара жатып, жолдо чачылып жаткан 13 000 сом өлчөмүндөгү акча жана документ таап алган. Аны дароо Ат башы райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине алып барып тапшырган. Андан кийин табылган буюмдар эсине кайтарылды. Эржандын мындай чынчылдыгы, ак ниеттүүлүгү жана коомчулукка үлгү болгондугу үчүн Ат башы райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери мектеп окуучуларынын катышуусунда Эржан Уланбек уулун ардак грамота жана анын ата-энесине, класс жетекчисине ыраазычылык кат тапшырды. Мындай көрсөтүлгөн сыйга мектеп окуучусу дагы кубанып, милицияга ыраазычылык билдирди. Бул жана пожарный 101дин ар жактагы жолдо, ошол жактан табылдым да. Акча бакчасы бүт чачылып жатыптыр, дары барлары менен кошо. Анан ошо барып велосипед менен жүргөм, өзүм дагы мындай чыккам. Барып алар менен эле барып милицияга өткөрүп бердим. Сатыбалды Наматов атындагы Нар мамлекеттик университетинде жаңы ректор болуп шайланган Таштанбек Сияев расмий түрдө ишке киришти. Жаңы ректорду Билим берүү министрлиги жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүнүн катышуусунда салтанаттуу түрдө жамаатка тааныштыруу өткөрүлүп, куттуктоолор жолдонду. Эске сала кетсек, аталган окуу жайда 6 апрель күнү 2 тур менен шайлоо өткөрүлүп, 110 добуш менен утушка ээ болгон. Бүгүн мына Билим берүү жана Билим министрлигинен келип, акыркы мына шайланган директорубузду Таштанбек Сияевди бизге тааныштырып, коллектив менен азыр ошо иш чара өткөрүп атабыз. Бул 6 апрелде биздин Сатыбалды Наматов атындагы Нар мамлекеттик университетинде директорубуз шайлоо болуп өткөн. Ал жерде ошол мен болсо ошол жерде коллектив шайлап ошо эсептөө комиссиясынын төрагасы элем. Мен ошол жерден пайдаланып ошо кесиптештериме рахмат айткым келип атат. Мекен чегиндеги аскерлер өлкөбүздү көздүн карегиндей сактап, сырткы душмандардан коргоп келишет. Климаттык шарты катаал, деңиз деңгээлинен 3700 метр бийиктикте жайгашкан Чатыр көл бөлүмчөсүндө жоокерлердин жашоо турмушуна карата бардык шарттар түзүлгөн. Анткени жакынкы убакытта эле жаңы имаратка ээ болушкан. Аба ырайынын катаалдыгына карабай, эл жерин коргогон азаматтардын күнүмдүк турмушу менен кабарчыбыз таанышып, жеринен көрүп келди. Давлениеңизди ченеп коелу. Чатыр көл чек ара бөлүмчөсүнүн санитардык нускоочусу Эржан Курманов Нарын медициналык колледжинин дарылоо бөлүмүн аяктаган. Андан соң аскерге барып, бүгүнкү күндө контракттык негизде аталган чек ара бөлүктө кызмат өтөөдө. Фельдшердик ишти аркалаган каарман мындагы жоокерлердин саламаттыгына көзөмөл кылат. Буюрса жакшы аябай. Анткени бул аскердик кызматка чакырылып атканда медициналык кароодон өтөбүз баарыбыз эле. Бул жактагы өздүк курамдын ден соолугу буюрса жакшы. Эгер бияққа тоолуу аймак болгондугуна байланыштуу ар кандай давлениясы көтөрүлүп кетет, башым ооруп деген кичине эмелер болот. Ага биринчи медициналык жардамды көрсөтөбүз.
Ал эми аскерлерди тамак аш менен камсыз кылган Данияр Талипов Нарын кесиптик лицейинде ашпозчулук кесиби боюнча билим алган. Бүгүнкү күндө ал кесиптештерине ар түрлүү тамак аштарды даярдап, аларды 3 маал тамак менен камсыз кылып турат. Ашпозчуга керектүү бардык буюмдардын болушу Данияр Талиповго өз ишин аткарганга мыкты мүмкүнчүлүк түзөт. Аскерлерди 3 маал тамак менен камсыз кылабыз. Эртең мененкисин жеңил тамак, макарон, ушундай жеңил тамак менен кылабыз. Түшкүсүн болсо 2 тамак. Биринчиси, анан экинчиси болуп. Биринчисине эзилген картошка, экинчисине коюураак кылып беребиз. Кечкисине деле ушундай жеңил тамак беребиз. Анткени кечки сиңиңдүү болсун деп. Ошол беребиз. Нандарын болсо эртең менен 150, биринчи сорт, экинчи сорт 100, түшкүсүн 200 грамм сүт, чай, кумшекер берилет, май. Бөлүнчөнүн жайылган сабы 1 же 2 катар. Окуу үчүн бөлмө, машык угууга ылайыкташылган атайын зал, медициналык кароо үчүн пункт, бардык шарттары бар ашкана, эс алуучу жана жуунуучу бөлмө. Мына ушул шарттардын баары аскерлер үчүн кызмат өтөөдө бир топ жеңилдиктерди алып келүүдө. Кыргыз Республикасынын мамлекет жагынан бизге жакшы шарттар түзүлдү. Кудай буйрса, баары бар, бардык жагынан баары бөлүнөт. Ичинде бардык условиялар бар. Балдардын баары өздүк курам, бардык чек-арачылар, бияк Чатыр көл чек-ара кызмат бөлүмчөсү ачылганына аябай кубанычтуу болуп атат. Бардыгы заманбап шартта ылайыкташылып курулган жаңы чек-арада кызмат кылып жатышкан жоокерлердин айтымдарында мындай мыкты шарттардын түзүлүшү эңириде аскерлердин жашоо турмушун жеңилдетүүдө. Алина Бактыбекова, Бактияр Сарсаров, Ат башы району. Электр чубалгыларын оңдоп жаткан кызматкер жумуш үстүнөн каза тапты. Мындай окуя Актала районунун Жаңыталап айылында катталды. Маалым болгондой, мындан 2 күн мурун Актала райондук электр тармактар ишканасынын монтёру Жаңыталап айылында электр мамычада электр чубалгысын алмаштырып жатып, мамычадан учуп кетип каза болгон. 23 жаштагы байыш аттуу кызматкер акыркы 4 жылдан бери электр тармактар ишканасында иштеп келген. Учурда кырсык тууралуу ички иштер кызматкерлери тарабынан коопсуздук чараларын көрүлгөн деген суроолордун айланасында териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Эми башка кабарлардан. Теңиртоо таланттардын мекени деп бекеринен айтылып келбейт. Аскасы асман тиреген бийик жерден улуу залкарлар чыгып келет. Алардын катарында булбул үндүү Муса Баетов дагы бар. Каарманга быйыл 117 жыл болду. Кезегинде бүткүл Союздук Республикасынын башчысы Сталинди таң калтырган каармандын эрдигин башкалар кайталай алган эмес. Залкар таланттын басып өткөн жолу, өрнөктүү өмүрү кийинки муун урпактар үчүн үлгү десек болот. Жарыкчылык жашоодо болгону 47 жыл гана өмүр сүргөн каармандын ийгиликтери арбын болуп, атагы алыска кеткен. Муса Баетовдун бейнесине сүртүмдөр кийинки сюжетте айтылат. Улуу журттун улуулугун даңазалаган буланын чыгаан инсандары демекчи, кезегинде кыргызды алыска тааныткандардын катарында булбул үндүү ырчы обончу Кыргыз ССРнын эл артисти Муса Баетов дагы бар. Атагы алыска даңкы далайга кеткен каарман жөнөкөй аткаруучудан профессионал опералык ырчыга чейин өзүп жетилген. Ал ой тобо, үкөй, ой булбул эсимде жана башка ондогон ырларды зор чеберчилик менен аткарган. Анын бир далили Москвада өткөн Адабият менен искусствонун 10 күндүгүнө катышып, атайдын эсимдесин эл аспаптар оркестринин коштоосунда Кремльдин чоң сарайындагы концертте ал ырды аткарган соң ордунан Сталин туруп кол чаап ыраазычылык билдирген. Эсимден ырдап чыккан экен, анан ошо атам ырдап бүткөндөн кийин Сталин ата ошо политбюро мүчөлөрү менен туруп кол чапкан экен. Анан атама жолугуп ата ошондо айткан экен, Муса эке, мен эсимдеримди кайра бир жараттың, бул ырды мен сага бердим.
Муса Баятов 1902 жылы Актала районунун Байгөнчө кыштагында жарык дүйнөгө келген. 7 тууган тең ырга күйгө жакын чыгармачыл адамдар болгон. Муса 5 чыкканда атасынан, 8 жашында энесинен айрылып томолой жетим калат. Бала күнүнөн эле булбулунун туурап белгилүү комузчу Ыман Бердиктен күүлөрдү. Ал эми Айтылуу Тоголок молдодон Секетбай менен күйгөндүн үлгүлөрүн үйрөнүп, улуу өнөргө кадам таштайт. 1916 жылы Үркүндө дагы 14 жаштагы Муса бир туугандары менен кошо үркүп барып, Кашкар жергесиндеги Тоюн деген аймакта жердеп 1917 жылы үрккөн эл менен кошо арып ачып өскөн жерге келет. Ал кандай кырдаал болбосун, татаал тагдырга туш келбесин, колунан комузун, оозунан ырын түшүргөн эмес. Ошентип Актала өрөөнүндө белгилүү болгон талантты замандашы Кубанычбек Маликов 1931 жылы Нарын жергесине алып келип, радиого кызматка алат. 1936 жылы Кыргыз мамлекеттик филармониясында солист болуп кызматка орношуп, Тубаса мукам үнү менен жаштайынан элдик ырларды чебер аткарган. Филармонияда иштей баштагандан тарта ырчылык, оончулук шыгын ар тараптан өнүктүрүүгө умтулган. Муса өзүнүн кесиптештери менен эл аспаптарынан түзүлгөн оркестрди уюштурууга катышып, анын туңгуч музыканттарынын бири болот. Ал оркестрдин көркөм жетекчиси жана башкы дирижеру Петр Шубинден музыкалык билим алып, нота менен 35-36 жаш курагында жакындан таанышат, атагы өлкөгө таанылган ырчыга айланат. Бүт айылды кыдырып, анда жөө жалаңдап жүрүшчү экен да. Машина жок. Кээде арабага түшүшкен, кээде инструменттерин эендерине тагынып алып, сууну кечип өтүшчү экен өздөрү. Анан үйгө деле анда санда эле келишчү. Молдобасан ата, Калык аталар, Алымкул аталар ошо кезде аман эсен жүргөн кездери ошо кишилер биздин үйгө көп келишчү. Илгери азыркы артисттер эми көбүнчө бирин-бири көрө албаган немелер болуп атпайбы? Ал кезде ушунчалык бирин-бири жөлөп даяп артисттер ошентишчү экен да. Муса Баятовдун жалгыз кызы Рая Баятова атасынан 13 жашында ажыраган, 47 жашында залкар талант өпкө оорусуна кабылып дүйнө салган. Больницага жатканда тиги филармониянын артисттери Жалал Абадка командировкага кетишиптер, гастролго. Анан атамдын афишасы кошо кетиптир, Баятов деген. Анан Жалал Абадтын эли ошо атамды эле угабыз деп келишиптир да. Муса кайда, Баятов кайда дешип эле. Анан атама ошол кабар жетип калат, Жалал Абадтыктар аябай күткөн экен деп. Анан Жалал Абадтыктар күтүп атса, мен эл журтума барышым керек деп, анан доктурлар жибербей койсо болбой, анан кийин Жалал Абадка самолет менен учуп барып. Анан 5 күн ошол жакта болуптур. 5 күндөн кийин чыдай албай анан самолет менен кайра алып келишиптир. Анан ошо келгенден кийин 5 күндөн кийин ошо кете бербеди. Каармандын дүйнө салгандыгына быйыл туура 70 жыл болду. Аз жашаса дагы саз жашап, элине кызмат кылып, артына өлбөс өчпөс из калтырып, жүздөгөн обондорду жараткан. Анын аткаруусундагы ырлар кыргыз телерадиосунда сакталып келет. Кайталангыс таланттын урматына карата өлкөдөгү бир катар объектилерге ысымы ыйгарылган. Элден айланса болот. Эл унутпайт. Кээ бир таланттар, кээ бир адамдарды бир каза болгондон бир 2-3 жылдан кийин унутулуп калып атпайбы? Атам кайтыш болгонуна 70 жыл болду. Анан эл да унутпайт, өкмөт дагы эскерет. Элден айланса болот, Кудай тобо дейин. Кызынын эскерүүсүндө Муса Баятов жылдыздуу уулууну урматтап кичүүнү сыйлаган, адамгерчиликтүү сылык адам болгон. Канчалаган бийиктиктерди багынткан менен анын жөнөкөй алпый мүнөзү баарынан бийик болгон. Андыктан улуу инсандын эл үчүн кылган эмгектери кылымдап жашап, жараткан чыгармалары эл арасында аткарылып келет. Чапара Садыкказиева, Абсамат Дөлөсбаков, жаңылыктар. Мына ушундай окуялар шаршемби күнгө катталды. Саламатта калыңыздар. Эртеңки жаңылыктардан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Эртеңкиге күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат назарыңыздарда, саламатсыздарбы? Синоптиктердин билдиргендерине таянсак, эртең облус аймагында жаан-чачын күтүлбөйт.
Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин жетмекчи. Абанын температурасы Актала районунда түнкүсүн +2-7, күндүз 15-20 градус жылуу. Ушундай эле температура Ат Башы районунда да сакталат. Мында да түнкүсүн +2-7, күндүз +15-20. Жумгал районунда термометрдин мамычасы түнкүсүн +2-7 көргөзсө, ал эми күндүз 20 градуска чейин жылуу. Кочкор өрөөнүндө түнкүсүн +2-7 градуска чейин жылуу, күндүз +15-20. Нарын районунда болсо түнкүсүн +2-7, күндүз +15-20. Ал эми облус борбору Нарын шаарында түнкүсүн +4-6, күндүз 17-19 градус жылуу болушу күтүлөт. Алдыга күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат мына ушундай болду. Саламатта калыңыздар.